23 000 экен. Эне ала, эне ала 23 000. 14,5 дейт, 14,5 дейт. Эч канча болду, акачы? 3,5 миң. Чебич акеден таап туруп берем. Козуну канчага алдыңыздар? 11,5 миң козу. Бүгүн число канчасы? Число канчасы эле бүгүн? Так, азыр числону карап туруп улантып кетейин видеону. Бүгүн число 12 экен, туугандар, 12-октябрь 2024-жыл. Козу канча болду? 9, 9. 9000 болду дейт. Мына мүйүздүү козуну алдыңызбы, ака? Сатылат. Канчадан деп атасыз? 12ден экен, сатылат экен козулар. 10дон бербей коеюн дейт. Өтө зор козулар экен, энчиге ургач экен, ака. Ургачылар өтө зор. Майли, базарыңызды берсин, ака, зор экен. Солуктар канчадан болду, алдыңызбы? Сатылат дейт. Сурайын десем, чуркап да, сураганга туура келбей калды. Козулар баа болуп атат экен, 11 000 болуп атат ээси. Ака, канча берип атасыз, ака? 9,5. 9,5 берип атам дейт. Мына, баа болуп атат экен. 11 000. Жок, качып атат эми, бол. Базарыңыздарды берсин, майли. Чабан деген, ака, ооба. Жакын айтам. Козу канча болду? 12 000 дейт козу. 12 000 козу дейт. Мына козуларды айтып коеюнчу баасын. Канчадан болду, аба? Бешөө 54 болду, ошо бешөө. 5 54 000 дейт. Общий бага эле айтып койду. 5 54 000, өзүңүздөр бөлүп чагып аласыздар. Ургачы булар? Канчадан болду? 16дан. 16дан, төрт тиш экен, ака? А, эки тиштер. Эки тиштер 16 000ден дейт. Алыныптыр. А? Төрт тишти. Көрүнүшүнөн төрт тишке окшоп кетти. Бүгүнкү видеону кызытып берем деп, мына досум жатат, мына Амантыр досум, родной досум. Вообще кайтпа. Кочкор канча болду экен? 12,5 миң дейт кочкор. Жакшы койлордон алып берейин, а силерге ушунча. Мына азыр жакшы койлордун бааларын билип берем дейт. Бааларын Брат. билип, сурап. Мына жерде аңгыс эчкилер дейби? Эң туура, мына. Сурай бер, досум, канчадан экен. Эчкилер канчадан болду? Эчкини баасын айтыңчы, ака. 8, 6700 ошондой. 8, 6 дейт, ар кыл болду дейт. Чоң кичинесине карап. Потолок 8 окшойт. Мына өрт досум дагы антат кайтпайт. Ушул жерде бир аз туруп туралы, досум. Ушул жерден бир баяндап бер жакшылап, досум. Амантыр досум. Чыккандар көрүнөт көбүнчө бул жердечи. Негизи кой жакшы. Ушул жерден алынгандар чыгат азыр, досум, а көбүнчө. Алынган көбүнчө чыгат. Азыр алынгандар чыгат азыр, ушулардын бааларын билер дейт. 20 400 болду. Жакшы. 20 400 болуптур. Солук 12 болду дейт мынакей. 12 000, бирок тишке токтоп калган кой. Ишке токтоп калган кой дейт. 12 000 сом пул болду дейт. Козу канча болду, ака? 8,5 8,5 миң болду дейт мынакей, туугандар, алып чыгып кетти. Козулар канчадан болду? Ассалому алейкум. Козуларбы? Сатылып 24 000ге бербедик ушу үч козуну. Үч козуну 24 000ге берип берип дейт, мындан башкасы экен үчөө. Эчки канча болду, ака? Эчки сурап алыпмын, ака. 5,5га алдым. 5,5га алды дейт, анан кетип калган эчкини. 4000. 4000 болду дейт, чоң койдон экен. Козу канча болду, ака? 10,5. Козу кетти, мынакей 10,5 миң болду дейт. Канчадан болду, ака, булар? 14 300дөн болду дейт, туугандар, мынакей. Эки тиш ака булар? Жок, козу. Козулар экен. 10 000. 10 000 сом болду дейт, туугандар. Э, кой канча болду? Канча болду, ака, кой? 14 000. 14 000 болду дейт. 10,5 миң сомдон дейт. Кеми барбы, таксыр? 10,5 миң. Кеми барбы, жокпу? Кеми бар дейт. Только эки тарттансың. Жок, досум, коям бар, досум. Ассалому алейкум, туугандар. 9000. 9000ден дейт, туугандар, эчкилер. Жашы кандай болуп калат? Эки тиштен бирөө бар дейт, калган төрт тиш, алты тиш, андан бир аз жогорак дейт. 9000ден кеми бар деди, а? Бул каяктыкы эчкилер? Казарманын эчкилери дейт мына. Эчки сурап аткандар. Алып багам десеңиздер болот, өтө зор болот эчкини. Баасы 18 000 экен, туугандар. 18 000 экен. Жашы канча экен мунун? Мунун жашы 5 жыл болуп калды окшойт. 5 жашта экен, туугандар. Баасы канча сомдо десе? Баасын ушу экөөнүн 30 кеми бар да. Экөө биригип 30 кеми бар деп, туугандар. Бунусу 2 жаш экен, туугандар. 35 000 сурап атасызбы? 30 000. 30 000 сурап атам дейт. 30 кеми бар экен экөөнүн. Бул эмне кылган алдыңар, укам? Улакка каерде болот улак? Осунбекте. Осунбекте. Э, азамат, канчага алдыңар? 7000ге. 7000ге мына. Така. Улакка кетип атат. Качан болот, э? Болобу? Кышка болду ка, май. Така канча болду, ака? 4200 дейт ак така. Козун айтып коюнчу, канча болгон? 7,5 7,5 000 дейт козу. Козулар канчадан болду, ака? 6,5, 6300. 6300, 6,5дан болду дейт мына козулар. Кой канча болду, ака? 17. 17 000 болду дейт, туугандар, мынакей. Ака, бул жашы канча? Кандай жашы? Эки тиш дейт, туугандар. Жаш пул канча сом болду, ака? 21 000 сомдон пул болду дейт. Мынакей. Эки тишкен жашы. Мынакей, туугандар. Канчадан экен, ака, баалары? Чоң койлордон экен. Баасы 16 000 сом, 17 000 сом экен. 13 000 дейт. Жакшы козу экен, сол. Мына экөө ургачы дейт, мына экөө эркек дейт. Экөөнү 10 000ден болду. Мына экөө 10 000ден дейт, туугандар. Мына эки эркекчи? Эки эркекти, мынусу 10 000, мынусу 9000 кем бар. Эркектин агы 10 000 дейт, мына 9000 дейт, туугандар. Эки кеми бар дейт. 12ден болду. А, 12ден. 12ден дейт, туугандар. Чоң койлордон экен. Орто эти бар экен. Орто эти бар экен, туугандар. Ассаламу алейкум, соодаңыздарды берсин. Канчада атасыздар, ака, койду? 14төн. 14төн атат, туугандар. Чоң койлор соолуп. 13,5дан сатылды. 13,5дан сатылды. Канча бердиңиз, ака? 12ден. 12ден берип атыптыр, туугандар. 12 700. Ассаламу алейкум. Семиз козулар канчадан экен, ака? Ээси башка жактан экен. Канчадан атат өзү? 13төн деп атыптыр, туугандар. Кеми бар экен, туугандар. 13төн дейт. Айылдык. Чабан балага бекер дейт, туугандар. Сөздерден тартып койсоң, өз сөздөрдө жок. Булар канчадан, ака, булар? Булар 17ден. 17ден. Чабан арзан берем. Кам ошону айтып коюң. Кабак болот экен. Кеми бар экен. 17ден кеми бар дейт, туугандар. Келе бересиздер. Биз дагы блогер болуп сөз экен. Болот аба. 13төн деп атам дейт, чоң койлордон экен. Тени тазабы? Тени таза дейт, туугандар. Жакшы койлор экен. Тартайынбы? Э, досум.